Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде дасторкоңуздарды түрдүү азыктарга толтурган аш болсун. Ура! Открылся целый город развлечений Fun City! Да, безграничные развлечения для всех возрастов теперь в Бишкек-парке. Собирай билетики с игровых автоматов, пополняй свою карту и получай щедрые подарки и бонусы. Больше развлечений, больше бонусов, больше подарков! Fun City. Все для развлечения. Развлечения для всех. Бүгүн бизде конокто маданияттын мыкты кызматкери, белгилүү продюсер жана актриса Замира Сатубалдиева болмокчу. Аталган актрисабыз белгилүү кино сатмаларында башкы ролдорду аткарып келет. Атап өтсөк, 20-дагы Чал Кемпир, Миллиондук Мелдеш, Кекеч жана Иттей Сулуу кино сатмаларында башкы ролдорду жараткан актриса Замира Сатубалдиева бүгүн бизде конокто. О, саламатсызбы Замираже? Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Жакшы, кандай жаңы болдуңуз? Сонун келдим да. Жаңы жаңылыктар менен, жаңы идеялар менен келип калдыңыз. Албетте. Анда урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин Замира айым бүгүн бизге өзүнүн рецепти боюнча бир укмуштудай даамдуу котлетти жазуунун жолдорун көрсөтүп берем дейт. Баарыңыздар экрандын алдына жакыныраак келиңиздер да котлетти жазып алыңыздар. Анда Замира айым, жалпы телекөрүүчүлөр менен учурашып туруп, котлеттин рецептерин тааныштырып өтсөңүз. Саламатсыңарбы, кыргыз элим? Анда эмесе мени мага ушу котлетти үйрөткөн тетя Таня деген нянькам бар болчу, ошол үйрөткөн да. Эми ошол секрети менен баарыңыздар менен бөлүшүп коеюн. Ал үчүн бизге фарш керек, анча майлуу эмес да. Өтө майлуу эмес фарш. Азамат ачып коюп турсуң, э, даярдап пияз керек, ун керек, кара мурч керек, туз керек, жумуртка керек. Май керек, сүт керек, албетте ун керек. Анда эмесе Замира айым, мен сизге эмне кылып көмөктөшөйүн биздин котлетти жасаш үчүн? Аябай майда туура аласыңбы? Пиязды? Туура албасаң фаршты бияка сал. Мен ошо пияз туура албайм, ошо фаршты эле бияка. Бул фарштын баарын эле салып саламбы да? Эми бияка иштегендер деле тамакты алсын да, экөөбүз эле жей бербе. Ошондо жалпы мын жакта тартылып жатып турган адамдар үчүн оператор да ойлош керек да, режиссерлор да ойлош керек да, өзүбүз жөнүндө эле ойлобой. Оо, фарштын баарын салып салам. Салыш. Бисмилла, салып салдым. Пияз ушундай өтө майдараак болуш керек экен да, э? Котлетке бул. Негизи Замира эже айтсаңыз, негизи эле үйдө кайсы тамакты мыкты жасайсыз? Котлет. Котлет мыкты жасайсыз. Ошон үчүн мыкты жасап тамагыңызды азыр бизге көрсөтүп бере атасыз. Котлет, пельмень, манты. Оромо, эң жакшы көргөн пирогдорду жасайм. Үйдө, э? Пирог, пицца жасайм. Ошо. Анан эми колдон келген жасай беребиз да. Ушундай ушул жерден бир суроо берим келип турат сизге. Негизи эле сиз мынака акыркы жылдары экранда пайдаланыңыз да, буга чейин кайда жүрдүңүз эле? Биз кыргызстандыктар сизди буга чейин таптакыр көрбөй эле, акыркы 3 жылда эле ошо кайсы гана кинону көрбөй эле. Сиз башка рольдордосуз, сиз ошол жакта рекламалык роликтерденсиз. Мурда кайда болгонсуз? Мурда деле чыгармачылыкта алектенип жүрдүңүз беле? Негизи мен өзүм мугалим биринчи кесибимчи. Анан кийин баягы военный лицей даярасамкы аскер лицейинде сабак берчүмүн. Анан сабак берген соң ошол жерден биз экранизация жасачубуз да, мисалы орус классиктердин баягы литератураданчы, литература сабагынан сахнага чыгып ошонун адабияттан жүрдү, адабияттанчы. Мисалы ошо произведенияны кандай кылып тиги балдарга жеткириш үчүн роль ойночубуз ошол жерденчи. Бул деген көп жыл мурун болгон. Ошо сахнада ойноп мүмкүн ошол жерден тажрыйбам, ошол жерден топтогон болушум керек деп ойлойм. Бирок мен миң уктасам дагы түшүмө кирген эмес, мен ушу актриса болуп кетермин деп ойлогондор эле эмесмин да. Ошондо сизге ошо Дайыр Асанов атындагы окуу аскер лицей сизге түрткү берген экен да актриса болушуңузга, э? Ооба, анан андан тышкары кичинекей кезимде аккордеон чертип атчумун да, үчүнчү класстан. Мүмкүн а деле сахнага анан баягы коркконго ошол үйрөткөн болуш керек деп ойлойм да менчи. А негизи эле эң алгачкы жолу тартылган кино тасмаңыз кайсы кино тасма болду эле? Общагага тартылгам 9-чу серияга. Кичинекей эпизод болчу, бирок мындай жакшы эпизод да. Хозяйка квартиры келип келип тиги саламатты урушат го. Салават деги аты. Жана бала башкы ролдо ойногон баланы урушат го. Уяты жок десе ошо мен. Ошо жерде хозяйка квартиранын хозяйкеси сиз турбайсыз да? Бактурсун, мага жардам бер, э? Бул нанды сүткө чылашыбыз керек да. Ошондо буну майдалап алам да азыр, э? Ооба, досканы берсең.
жеңіл болушы үшін Эпизод бар ғой, жаңа хип-хоп биін билеген жеріңіздер ше. Ошо хип-хоп биінде сіздер жастардан да ашып өтіп билегенсіздер, жастар актер болғанда. Ошо биді қайтып үйренгенсіздер. Аны деген режиссердің талабы болды да. Анда Амир Өкөсов қарттаңызды. Аны ұшында рөл дегеннен кейін атайын ошо хип-хопты бар, екі ай үйренбедікпі. Хип-хоп биін билеш үшін, е? О, билеш үшін. А негізі ошо кино тасмаға, 20-дағы Чалгентер кино тасмасына кастинг алғалы бардыңыз ба, же сұныш түсіңізге? Кастинг. Кастинг жарыялыған, ошонда барған, манан жағып қалдым, анкені қарттаң ойнаған көйлі актрисалар болды, бірақ ошо қарттаң актриса қайра жаштың ролына келіп, жаш болып атқарған, бұл қиынырақ болып қалды ұқшайды, анан кейін менікі жақты ұқшайды. Айбек Омаров деген режиссер мен жақтырып алды, анан Дамир менен да мұрын тартылғам да Абдырайым мен. Адам сұмыштаған ұқшайды деп қалдым мен. Ичименчи. Мен ушу актриса менен ойнайын депчи. Ошондо атайын ошо ал кино тасмада мындай эмеспи, тиги картаң адамдар менен жаштардын денеси алмашып кетет эмеспи. Ошондо сиз кайда башында картаң эле адамдын ролун аткарып туруп, кайда жаштын ролун аткарыштагы бул кыйын болсо керек, э? Же сизге ушу негизи кино тартылып атканы башынан аягына чейин тартылса абдан жеңил болот да актер үчүнчү. Бул жакта кичине биз ортодон баштап калдыктан ошол баягы образ берилген жаш кыздын образын бергенде мен ойлойм мындан да жакшы ойносом болмок, анткени туруп туруп эле жаш кыздын ролун аткарып алып шаардан баштанды да сөйөнкөчү. Анан айылга бардык. Негизи айылдан баштап туруп анан кайра баягы болгон менен кетсек жакшы болмок да. Эми билбейм эми эл үчүн жакты ошошо табабы? Ошо да эмес эмен куер сүттөн кой моун да туруп койбойм, бирок көрүп коем. Ашыкча болуп калат. Мындай да жип коесуң адам. Сен бир эже болгон болду да э мынаны? Жетет. Эми үстүнө сүт куя алайын, э? Сүт куй. Сүт жапсын. Сүттү ушуну көмдүрө коюш керекпи? Ошо эме чыланыш керек да баары. Анын баарын сыгып алабыз да. Замир эже айтсаңыз, негизи эле бул актрисалык кесип бул оңой кесип эмес да. Андагы ошо таланттуу адам ошондой ийнине жеткирип аткара биле алган гана адам ошондой кесиптерге аркалайт да. Жөн эле көчөдөн келип бирөө актриса болбойт. Сизди негизи эле сиздин ушу үй бүлөңүздө атаңызда же апаңызда туугандарыңызда ушундай кесипти аркалаган адамдар болдубу? Жок, Раматылык атам эле колумду чертип урдачу болду. Анан тайкем Раматылыкта ыр жазчу. Мен ойлойм, аны ырдачы да мүмкүн ошолордон баягы жугуп калган окшойт. Ошолордун таасири кесири. Сал пал жугуп калган окшойт да. Анткени өзүм да аспаптарды ойнойм да, гитара чертем, аккордеон илгери чертчүмүн, бирок аккордеон азыр черте албайм, анткени гитара чертесиз. Музыкалык мектепти 5-нчи классты бүткөм да, ошон үчүн баягы көп убакыт өтүп кетти да. Эми курулган жакшы ошобуз а. Биринчи сиздин котлетиңиз аябай даамдуу котлет болот окшойт. Адыртадан эле жыты чыгып атат. Негизи эле ошол. Буну аралаштырып акыры анар эмнеде мыжы коерсаң. Ар бирин мыжы аралаштырып алам, э? Аралаштырып элем ушуну Замир эже. Сапырбай эле минтөлө. Минтөлө. Камырды жасагандай кылып аралаштырып коюш керек. Камыр жасай аласың, э? Камырды аш болсун жасап жүрүп, камыр жасаганды жөн деп, э? А мына эме Замир эже акыркы жылдары анимациялык мультфильмди тартып дагы балдар үчүн чыгардыңыз. Бул мультфильмди тартуу кимдин идеясы болду? Кандай спонсорлор болду ошол жакта? Ким тараптан тартып алдыңыз ал мультфильмди? Түшүндүм. Ал деген Индиядан сунуш келген. Баланын үнү менен ырдап ортага айтты экенсиңер деп айтты депчи. Анан баягы Кудурет Тайчабаров айтыптыр. Замир эже ушул балдардын үнү менен аябай сонун ырдайт депчи. Рахмат ошо балагачы. Анан кийин өздөрүнүн эмеси эмне эле жанагы сунушташканда
баланча ырдырдайсың түкүнчө дегенде мен болбой койдум, макул болбой койдум. Анткени англисчелин менталитети башка да, англистердики, орустардыкы. Анан биздин колорит болбой калат да. Анан ошол себептен өзүм талап койдум да. Мен тандагандарларды ошону өзүм азылычка кылам, ошону өзүм оон чыгарам, өзүм ырдайм. Анан ошого эме аранжировкасын жасап туруп тартсаңар болот депчи. Ошондо кыргыздын өзүбүздүн биздин музыка, өзүбүздүн үн менен болсун деген турбайсыз э? Биздин колорит болсун ба, кыргызча өзүн эмеле бар да, авторлор бар да. Көптөр авторлор өтүп кетти ошолордон. Анан тарыхта калсын деген эле ниет да. Башка бирөөнү урдап плагиат кылган мен негизи өзүм жаман көрөм плагиатсы деген. Негизи ошол мультфильмден кандай балдарга таалим тарбиясы бар? Ал деген үйрөткүч сабак сыяктуу болот да. Бул мектепке чейинки балдарга. Мектепке чейин бала акчада балдарга. Эми туз кошобуз буга. Туз болжолдо эле кошо, татына жараша да, ар бир адамдай оз тийип көрөт да. Кара мурч кошобуз. Кызыл эмес, кара мурч. Кызыл мурч кошсо эмне болот? Дам башка болуп калат. Кара мурч кошсоңуз керек, э? Жумуртка кошобуз. 1 килограмм болсо анда 2 жумуртка кошкондон болот да. Ошондо биздин бул жерде азыр фаршыбыз 2 килограмм болгондуктан биз 2 жумуртканы кошобуз керек, э? Ошо бири бирине жабыша турган ушу үйөбүз. Эми мен араштыра берейин, э? Кап этпесең, же сен араштырасың. Жок, сиз араштырыңыз. Мен сиздин жаңыз карап турайын. Сен сүйлөп өтсө? Үйрөнүп турайын. Дагы мындай суроо келип турат да, Зайра эже сизге. Негизи эле ушундай актрисалык өнөр сизде бул тубаса талантпы же атайын бир актрисалык билим алгансызбы? Жок, мен тартылгандан кийин анан кийин эрни Садыжапаров айтып калды, Замира жакшы, дагы бир мастер класстарда бүтүп алсаң жакшы болот эле, баары бир кагаз түрүндө сурайт экен да эмнени бүттүм депчи. Ошол анан мастер класста бүткөм эрни Садыжапаров. Ага чейин актрисалык билимиңиз жок эле, бирок ошондой мыкты кинолорго тартылып жүргөнсүз. Ооба. Акыркы азыркы аз күндө дагы кандай кинолорго сунуш жазып? Жакында Бакыт жеңиштердин киносуна тартылдым, План Б деген комедияга. Аябай сонун комедия деп эми аябай мактап эле коем, бирок реклама деле кылган жокмун, бирок буюрса жакшы тасма болот деп ойлойм да, ишенем да. Кандай кино тасма дедиңиз азыр? План Б. План Б. Ал кино тасманы биз кайсы убактарда экранга? Күзүндө болот го дейм, ушу сыягы тартып бүтүп койгонсуз? Уже тартып бүтүп койдук. Анан кийин Жарат Ситинин экинчи исине тартылдым. Жакын арада Сапкой Каралаевга тартылам го, бирок ал кичинекей эпизод да. Мен айтып атам, ага эпизод эмес, сүйлөбөй эле жөн эле баары эле мынтип отуруп берген келе макулмун, анткени ал тартып кала турган тасма да. Ошол азырынча ошол. Жарайт Сити деп калбасызбы? Жанагы Жарайт Ситиде сиздин элдер молоко, айра деген эпизодтон жакшы сметана жакшы айтып эмеспи? Ошол эпизодтон бир аз айтып койбойсузбу мындай биз чечек ошо? Молоко, айра, сметана. Негизи эле Жарайт Ситин биринчи бөлүмү тартып бүттү. Эми жакында экинчи сезон тартып баштайт, э? Тартылдык, уже тартылдык. Бирок экрандарга экран чыга элек, ушу күзүнө чыгат да. Мынакей карасак, моундай баарын текшерип алып алабыз да. Баарын пияз немелерин баарын аралаштырып, пиязды жакшы эзип, мына эменин баарын эзип, пол баардыгы бирине бири аралашыш керек экен да. Сонун болуш керек да. Мына эмне караганда өзү уже бири бирине уже жабышкан. Негизи айтып атат, тамакты мындай караганда эле мындай табитти ачып туруш керек да. Ооба. Ошол эми негизи мына эми будан биз котлет жазышыбыз керек да. Котлетти мен мындай эле болжолдой эле жасайм, минтип элечи. Канча граммам дебейли? Грамм сурам дебейли, өзүм колума чан деп эле. Мына кошо жазсаң болот. Мынчаны алсам? Монч алсам болот да, э? Ал дагы кош. Чоңураак котлетти. Мен өзүм окшош кичинекей котлет алып алып келдим. Бирок баары окшошпо, мен жакшы көрөм баары. Текси окшош болгончу. Порядок жакшы порядок. А то биздики бири мага окшош, бири сизге окшош болуп калбасын. Муну жакшылап минтсең болот да, тээп туруп. Окшош болот ал меники, караңызчы. Кандай болчу эле котлет? Окшоштурабы? Сеники котлет. Котлет кылып. Мен мындай биточки кылам, биомитип койсо. Бул ар кандай форма кылса болот да. Мисалы моундай форма кылса болот. Тоголок кылса болот да, ар ким адамдын өзү балдардын жана кичинекей балдардын табитин ачыш үчүн да ошолорго жараша мындай тоюн ар нерселерди жасап койсо болот. Ооба, мүмкүн анда табак берип коесуң. Эми мындай кылабыз, ундан себебиз. Мындан үстүнө оонатып оонатабыз болот. Аны оонатабыз мынтип.
негізі бұл азыр ұн болады бі, сухарьтерге деле жасаса болады. Нанның күкімі болады ғой сухарь. Ана бір-бірден жасап. Нанның күкіміне да орнатып алсақ болады, иә? Ошоға мындай. Ошоға деле орнатса болады да. Қолыңа да ал, осы жақсы. Мына жасаққа форма қылып, ментейіп, бұлсақ деле болады да, мон деп. Енді қоярыз. Негізі бұл асханада айымдарысқа қандай кеп кеңештер естіп бере аласыз өзіңіздің тәжірибаңыздағы болған оқиғалардан қандай жақсы өзіңіздің кеп кеңештеріңіз бар? Мысалы гүрішті пісіріп жатқанда баяғы гүрішті көбірек пісіре алмайды да, анан кейін қазанға деле кейбіреуінің рисоваркасы бар, кейбіреуінікі жоқ, мультиваркасы бар, кейбіреуінікі жоқ, жөнөкөй эле кастрюльге пісірсе болады да. Анан деген кадимкидей эле гүрішті жуып салып эле мынча суусун көбірек кылып анан пловты демдейт го. Бетке тусан себеп тұр, анан бір-екі столовый, бір деле столовыйлыкка деле май кошуп койсо, анан бүтүп бараткан кайра демдеп койсо кадимкидей пловтой болуп ошо күрүч аябы мындай рассыпты жакшы болот да. Жумшак болот э? Сонун болот да. Плов деп калбадык, ошо күрүчкө мен дагы эсиме түшүп кетти. Ушу күрүчтү мисалы биз плов бышырганда эртеси күнү аны ызытып жеш керек болгондо айрым адамдар үстүн, айрым телекөрүүчүлөрдүн үйүндө микроволновка жок болушу мүмкүн жагдай. Жылуучу меши жок болуп андай учурда биз ошо кадимки эле күрүчтү казанга салып туруп бир аз чай куялып туруп аралаштырсак кайра дамы жаңы бышкандай болуп калат экен да. Мен андай кылбайм. Дагы бир секрет айтып берейин. Мен деген жөн эле микроволновкасы жок да аларга, баарында мантушинца бар да. Мантушинцага тарелканы коем да, тортту салам, үстүн жаап коем, болду. А ошондо кадимки эле жанагы касканга касканын үстүнө тарелканы коеп, мына моундай тоголок чоңураак эле тарелканы коюп коюп эле коюп койсом сонун болуп жылып калат да. Эми бак турсун, куруйбуз. Бактырсоң, биринчи этабы бүттү. Эми дагы бир секретин айтайын. Кээ бир адамдар муну сууга демдейт. Баягы жакшы бышар үчүнчү. Кээ бирөө ошол эле отто азайтып коюп шашпай демдейт да. Бирок мен демдеген башка да, баягы оор сапаман үйрөнгөн секретимди айтып коеюн да. Ошондо сиз касканга эмес, кадимки эле кастрюльга. Кастрюль эмес, эми баягы тегерегине коюп турбайсызбы? Тегерегине сковородка болсо деле жакшы. Менде моундай сковородка бар да, кичине эмелер чоңураак. Биздин ашкананы деле өзүңүздү элестетип жасай бериңиз. Анан муну жашынакка алып тизип алабыз моундеп. Силекең эме атат? Айтпаңыз, табитим ачылыптан жемчөрүп көрүп атат. Эми мунун үстүнө жанагы сүттү эми нанды сүткө чылап атып беле. Ооба. Ошол сүт бекер кетпесин деп жанагы ысырап болбосун деп үстүнө дагы сүт кошуп туруп ошонун үстүнө минтип куям мен. Өзү чылап алган, нан чылап алган сүттү эле кайтып бул жака коюп турбайбы? Ооба. Муну минтип чылап алабыз. Куябыз. Жакшы. Анан кийин демдегенин коебуз. Бактырсоң,
Котлетиңіз бұшқанша бияқты жасаға қылу алалы. Жарайды, онда бардың. Чайға дәрден алы. Бардың орды-орында қойып, чайға дәрден алы. Бұларды... Ашық-пашықты алып қойыз. Емі бақ тұрсын, котлетіңіз дайыр болғын қалды. Бұшқан көрі жүзді сала ерелі. Сонды бұл котлетке жанаша қойып тұрбайлы. Гарнир қатары. Гарнир қалады. Гарнир қатары көрі жүз салауыз. Бұны мұғандай қылауыз. Жақсы. Бұнда жақсаққа. Формаға келтір ауыз керек. Формаға келтіріп. Аманге салауыз. Күрішті қандай қайнатшы керек бұл жақын? Бұл рисоварка. Рисоварка бол осы жана мен айттым ғой. Күрішті басқандайлы демдеш керек та. Болды, кішіне келіп. Су майдан қошып қойылы, тұстан қошып қойып. Кейірі тұст қошып қойып, кейірі қошып қойып, дарғандайлы. Формын башқа жоқтан. Қалат шүште жақшы. Біздің котлетіңіздегі демделіп, чықтықшы жеті чығып, ашқанан барын жыттан баштады. Бақ тұрсын, бұйрыса котлетіңіз дайыр болды ұш керек. Шығаралы? Мақыл шығаралан да. Ашқанамызға да жыттаны пайбай тәбетті ашып жаттайым. Керек занда шығаралар, дай котлетіңіздер. Бақ тұрсын, анда месе котлетіңіз бұшты. Айба соң жыттан ұзы. Мұна. Келем тәрілкен бір, біз мұлда. Бұл бұрқырайды жүрген жұттары. Сонда екі өлін тез олайыншы. Аппетит нерақ болсын, дамын бұрақ табитті ашып тұрсын дегенде. Бір өлім онда қайды. Бұрсай, бұрсай, бұрсып тұрды. Емі, мұна аяғыл ауызы. Аяғылып. Қалғандарым яқа шығарып ауыз. Қалғандарым жақ қойып. Жоқ бұяқты соғысы керек та маған шы. Ошы себептен соғысқа кішіне емес қойын. Болды. Бұл соғысын ұялап кемін? Бұяқты соғыс керек та. Ошы өзі қайнаған әлес шортпасына қайда соғыс қолады? Соғыс қолып қалады болды. Қалаласа, теге жана котлет құрып адым, ошы майға дәлі помидоры тұрап тұрып, ошы неғып қосады. Әргімін өзінің қалаласына жарышады. Анда мен сақырмайын қыл олалы. Ең бұл жақты қоздалып тұрып әліп қой? Замере жайтсаңыз, негізі бір қайсы бір газетаға берген интервьюңізді оқып қалдымда, шығармашылығымды 49 жастан баштадымды. Бірақ 49 жаста дейін десек, сіздің адырғы керетегізді көріп, 49 тәкенің ішен бейін тұрамын әмес сізге. Деге деле жашыстығыңыздың сұры, сұлығыңыз сұры емейді әмдай. Жаш өзіңізді алып жүрі сұры бар, біріндегі атайын қолданасыз бі кремдерді. Ем крем маңымының кішіне бандай дәлендемем жоқ. Ел атама чоң рахмат қой деймін. Негізі менің бір секреттім бір гүлі өлі жүрші керек та. Гүліп жайнап, итті қылбаш керек, кішіге жаманды қылбаш керек. Қолдан келген жақшылығында жасап тұршын керек болды. Ошыл секрет. Жап-жашпайдан бойды жүр өресі. Бірақ қайсы ғана кино жасымада көрбеліп, сіз бардық жердемдай. Гүліп жайнап, өті комедиялық жанрларда рольдер жатқансызды. Жақшы көрем. Негізінде жақын күндері комедиядан тышқары башқа жаққа өті план бар бі? Драматически атқырайын деп, емі ұмтылам да. Ұмтылып жүрес. Бірақ айтып отқа жаңындай, жалан комедия жатында рольдерді атқарған актерлы, көнші жалан комедия жанрында атқан өткен үші. Мысалы, Шурикте дағы көнші комедияны ойындығын, өмірді айған шей комедияны ойын өттінді. Ола, бірақ мен деген комедиядан ең қиын жанр деп айтылатты. Бірақ ұшы себептен мен жөнекі драматургияны ойнауында келетті. Ошы, айқалыш тұрып е? Ал, абычын мелодраманы дағы, ошы өлшілді комедиялық мелодрамаларды бардығын араластыр ойнауында қалайтын басыз бе? Ем, қандай десе, мен режиссерлер қайсы тасымал шықса ұшын атқырайым. Жақшы. Елі ойын атқырайым. Емі соғысын қойып қойылы. Соғысын? Соғысын мұндай қойатты. Чөм так. Негізі, сіне мен үйді басқа шайым бұл емінесіне туралып қойылы. Үнді ачам да. Құшында соғыстарын ортауланы кергіз-кергіз балшы келеді. Бұл қалағанды. Кері соғысы жоқ ішкісі келеді.
Мен тарелканы берем, бурчына деле куйуп койсо болот. Болду. Бул анан чыгарып коюз болду. Эй, бак турсун. Мына меники да я. Оо, эми чайыңды берер. Эми оо, эми котлеттен ос тийип курой эле, кел чайдан алганы сага чайдан тийип. Э, сен котлеттен ос тий, мен да ос тийем. Анда эмесе? Аз бысмылда деп туруп, жазган котлет истейм. Менин да эмгегим бар да, бир аз. Қандай екен? Айлай жанды болып. Сілім болып тұрым? Айлай мұқты. Бүгіндай тамақтарды Европаның ресторандарында да жоқ қой. Біздің телеканалға келген әрбір біздің қонақтарымыз, біздің эфирдің соңында естелікке сүрке түсіп қойған адатымыз бар. Осы адаттардағы арқалап келіңіз селфи. Сүрке түсіп қойды. Әлбетте. Жалпы орматтай телекөрсетсе, дал ұшыл. Аш болсын телекөрсетсе, бүгін көргенде жетіспей қалсаңыз, анда бізде социалдық тармақтардан да көріңіздер. Біздің суреттерге лайк басыңыздар, адам біз селфи сүрке түсіреміз. Келіңіз әмір жа. Селфи сүрке түсіп қойды, не қараңыз келіңіз. Анда әмір жа, сізге шығармашылық игіліктерді қалаймыз. Дайым ұшыл қырғыз киноларында мықты рольдерді жаратып жүре беріңіз дейміз. Тарихта қала тұрған актрисалардан болыңыз. Жалпы қырғыз қауымшылығын дүниеге танытсыңызды. Біз сізге сенеміз. Сізде актрисалар бізді Қырғызстанды дүниеге танытады деп ойлаймыз. Келіп бергеніңізге чоң рахмат. Жалпы телекөрушілермен қоштасып алсаңыз. Құрметті телекөрушілер, әрдайым Аш болсын программасымен бірге орғыла. Рахмат сіздерге. Анда рахмат сізге, Зәмира жеңіс, сіз келіп бергеніңізге уақытыңызды бөліп, сізге шығармашылық игіліктерді қалаймыз. Рахмат сіздерге да. Құрметті телекөрушілер, сіздер жарым сағат бойы Аш болсын телекөрсетісін көрдіңіздер. Біз сіздерге дүниелік және ұлттық ашқананың сырларын ашып беруге әр уақытта даярмыз. Ал енді мен сіздерменен қоштасам, Пирамида телеканалы осы өз көрсетулерін ұлантады. Кейінгі көрсетулерден көріскенше амандықта жолықталы, саламатта қалыңыздар, тамағыңыздар аш болсын.